Bizge denimizde birinci кезекте ыйык тутууга кеңири шарт түзүп берген урматтуу президентибиз Алмазбек Шаршенович Атамбаевка ыраазылык билдирип, ал кишинин тегерегине биригип саясатын колдошубуз керек. Себеби падыша Кудайдын жердеги көлөкөсү деген бизде хадис бар. Ошондуктан президентибиздин жаңылануу саясатын сындагандарды эл арасында бузукулук кылып бөлүп жаргандарды Кудайга койдук. Аларды Кудай жазаласын. Айтмамат Кадырбаевтин мына ушул пикири коомчулукта эки жаат болуп талашып тартышууга жем таштады. Анын бул билдирүүсү көпчүлүктү таң калтырса, айрымдары Кадырбаевтин дайыма айта жүрчү сөздөрүнүн бири дешет. Акыркы 10 жылдан бери Ош шаарындагы саясий турмушка аралашып келаткан саясатчы Төлөгөн Келдибаев Кадырбаевтин мурунку президенттердин кезинен бери оппозициялык саясатчыларга карата ачуу пикирлерин, бийликти катуу колдогон саясий иш-аракеттерин угуп көрүп жүргөнүн айтат. Кайсылдары кета эсимде жок, президентке талап берип Курманбек Бакиевди колдоп Оштун Сүймаев атындагы стадиондо 10,000 деген талапкерлер чогулган. Ошол жерде Баяманов Эркинбаевга өлүм деген жазуулар көтөрүп чыгышып, мусулмандык парздарын аткарабыз деп борбордук аянтка келсе, булар келип өздөрүнүн жеке кызыкчылыктарынан, кызматтык, мээрлик кызматтарынан пайдаланып, бирөөлөргө жагдууну көрсөтүп, өзүнүн рекламалап, жарнамалап Курбан айтта, Ороза айтта өзүнүн кызмат абалдарынан пайдаланып жатты. Шаар башчынын билдирүүсү маалымат каражаттарына жарыялангандан бери социалдык тармактарда да талкууга алынып жатат. Анда Курман айт күнү элди ынтымакка, дос душманды биримдикке чакыра турчу пикир айтылышы керек эле дегендер үстөмдүк кылат. Бүгүн анын пикири жогорку кеңеште да талкууланып, ал айрым фракция лидерлеринин катуу сынына кабылды. Мына кечээ айт күнү, Курман айт күнү, Оштун мээримине деди. Атамбаевди сындагандар оңбой калсын, Кудай жазаласын деп каргады го. Айт, бири бирибизди каргай турган күнбү? Бул ынтымакка, кечиримдүүлүккө, тынчтыкка чакырган күн го. Кыргыздар айтканда, атаңды өлтүргөнгө энеңди бер дей турган күн го. Бизде ушундай конфронтациянын, жек көрүүнүн, адамды тоотпогондуктун идеологиясы мамлекеттик иш-чараларда тарап атат го. Ош мэриясынын маалымат кызматы Кадырбаевдин Курман айттагы билдирүүсүнүн текстин уюштуруу бөлүмү даярдап бергенин билдирет. Алар тастыктагандай, президенттин жаңылануу саясатын колдоп, ага каршы чыккандарды Кудай жазаласын деген пикиринде саясий ката жок. Маалым болгондой, Кадырбаев бул пикирге чейин элди ынтымакка чакырып, диний экстремисттерди ээрчибей, ата бабадан келаткан салттуу динди кармануу керектигин айткан. Эгерде ошол сынга кабылган сүйлөмдү айтканда президентти сындагандарды Кудайга койдум деген сөзү кыркылып берилгендиктен бир сүйлөмдүн чегинде караганда, өнүтүндө караганда абдан коомчулукка түрдүү пикирди жаратты. Ал эми негизинен шаар башчысы айт намазга келгендерди куттуктоо менен бирге эле айт намаздын мусулмандар арасында маңызы максатына байланыштуу болгон жалпы мусулман элдерин президентибиздин саясатын колдоого чакырган иретинде мен мындан эч кандай бир саясий катачылыкты көрбөй жатам. Айтмамат Кадырбаев буга чейин Ош облусунун губернаторунун Ош жана Жалал Абад шаарларынын калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциянын орун басары болуп иштеген. Эске салсак, бийликтин өкүлү катары 2007 жылы ошол кездеги оппозициянын реформа үчүн кыймылын да катуу сындаган. Арген Нуров, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары.